Эми жок, эми мурда кылып жүргөн жумушуңуз болсо, анда жазсаңыз болот анан. Болот. Эмнеге элге болот да, бизге болбойт? Болот. Айда сонун болот. Эми мурда кылып жүргөн жумушуңуз болсо, анда жасасаңыз болот. Эй, кой. Тем более ал ишти кылыш үчүн дагы крыша керек. Эмне? Андай ишти кылганга да үстүнөн крыша керек бирок. Крыша, мен өзүмө крышам өзүмө жетет. Вот. Эй, Эмнеге эртең болбойт? Интересно, сен ойлоп көрчү. Эмнеге элдин баары жасаса болот да, мага болбойт? Интересно. Эй, эми өзүңүз Турчу, нары турчу, айланайын, турчу. Как будто мен сен сүйүп аткансыбай. Нарак туруп жүрөчү. Жабыштыңар да калдыңар да. Жок, эми андай болбойт да, сиз андай кыла Сонун болот, албайсыз. болот. Чакыр. Эй, неме, Кубан. Мына балдар деле айтсынчы, айланайын, эй. Мына аксакалыңар айнып атат. Айнып атат деп сүйлөбө. Айныганыңыз ушудан. Иш кылган атат да. Минтет бул. Бизнес кылган атат да. Минтет, бул бизнес баштап атат. Абдылда ака. Бизнеси эмне дебейсиңерби? Эки эмне? Мен, дейт, артисттикти таштап, дейт, шашлык бышырып сатам. А, жок, кыйын го, кыйын го, кыйын го. Анан ошондон байып, мен силерге спонсор болом дейт. Элестетем. Балдар, мен силердин жумушуңардан качып аткан жерим жок. Мен просто силерге жардам берейин деп атам. Силер ойлонуп көрсөңөр өзү. Азыр ар кимиси ар кандай жооруп атат. Булар ай сайын концерт берип, ай сайын акча таап, жаман жыргап атат деп атат. Мурда 30 000 төлөчү белең ушул залга. Азыр 40 000 төлөп атасыңар. Туурабы? Аппаратура 20 000 беле, азыр 30 000 төлөп атасыңбы? Эл келип атабы, келбей атабы, урганып койбой алып атабы, туурабы? Ооба, аягы бар. Эми силер айтып атпадыңарбы? О, ушу мурда, былтыр жаман болуп атат деп. Ошондо да кыйналып атпадыңар беле, туурабы? Балдар, нормальный жөн койгула десем, болбой жасадыңар да, туурабы? Азыр андан көп болуп атпайбы? Мен Жок, ошон тура эле. үчүн силерге жардам кылайын деп атам. Абдылда ака. Болду. Эми кандай кылып жардам кыласыз? Мен жардам кылам. Кандай кыласыз? Сен өзүң элестетип көрсөң, бир козунун этин мен шашлык кылып сатсам, бир күндө бир козунун этин жок кылсам, кечинде уже эки козу болуп атат. Мен эсептеп чыктым, мен деле анчалык айбан эмесмин. Калькулятор менен аялым экөөбүз отуруп алып, аябай эсептедик. Экинчи күнү эки койдун козусун сатсам, төрт козу болот экен. Төрт козунуку сегиз, сегиздики 16, 16ныкы ар жагына башым жетпей калчу. Болсун, болсун, болсун. Жа, эй, мен кыйын болгондо 5-6 айда мынауында бутка турам. Болсун. Эй, го. мен кайра эле силерге жардам кылайын деп атам. Мына бул аренданы төлөп берейин деп атам. Силер чыгармачылык менен ишиңерди кыла бергиле. Вот, мени сүйлөп жүрбөй, темселеп. Эми сизден кыйындар жардам бербеген, эми жөн эле койбойсузбу эми? Болбойт, болбойт. Эй, проблемаңар көбөйүп атпайбы? Мына мисалы үчүн куучуюп, кочкордон келип кетип атасың, туурабы? Күндү ыйлап ошол жерде отуруп атасың. Ошол акчаны мен берейин деп атпаймынбы? Айланайын кудай, эй. Эй, Нарымбек, жыргагансып күлүп коесуң да. Кредиттен да. Кредити жок эле, мен кэштим, баарын төлөп берем. Мына Ырысбек, жыл сайын аял алып атасың, туурабы? Жок дегенде экөөсүнүн тоюн көтөрөйүн деп атам. А сен вообще жылжыйба. Жалал Абадтан бери карыздарың кубалап келип атат. Мен да куура, мен да жыргаганыма неметкен жокмун, ушундай кылайын деп атам. Абдыл ака, Абдыл ака. Мейли, көрүңүз, бир көрүңүз. Мен айттым, а, крыша болбоюнча болбойт. Буга да крыша керек, бирөө. Крыша керек. Жактан, Мен меники деп айтып силердин туруш керек. камыңарды ойлоп атам. Баргыла, мага мешать этпегиле. Вот, мен силердин иш Мунуңар силерге айнаганда катып айнады го. Жок, сата бер, сата бер. Сата бер шашлык. Сатпаганда мына. Шашылык, шашылык, шашылык. Козунун этинен шашылык, шашылык, шашылык. Козунун этинен шашылык, шашылык, шашылык. Шашылык. Ассалам алейкум. Алейкум алейкум. Так, Шашылык, шашылык. Козунун этинен. Аксакал, Свежий козу. мен Күзүндө эле, о, августтун этегинде туулган козу. Нормальный, жеп мындай, көр. Аксакал. Мен ушул жерде участковыймын. Жок, ким болсоң ошол, бир алып Мага шашылык. караштуу участка бер. Кайсы участка? Ушул участка. Мен участковыймун ушул эмеде. Я? Кандай менден уруксат жок берген шашлык сатып атасың? А эмне уруксат керек? Бул уурдалган койдур, мен каяктан билейин? Ой, эй, өзүмкү. Азыр алып барып шашлык. Ой, өзүмкү. Сентябрдын этегинде, ай, жаман бышып калды, жейсиңби? Азыр шашлык башлык менен алып барып тыгып коеюн мына. Неге? Кандай уруксат жок берген? Жок, ука, мындай кылалы. Давай, ал, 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 сен. Кой, кой, мен Ал шашлыгыңды, давай. Кое турам. Мен даже почин кыла элекмин га. Починиң кандай чатам бар мен? Вот, эми болуптур эми. Давай, ал бар. Жок, куругун Жеде, азыр жеде. мен алам. Чай ичип кет. Тамак. Бир эки шашлык жеп кет. Ушинтсе болот экен го да. Не? Так, мындай да. Эки Мен өзүм эмесмин, же жалгыз эмесмин. Жок. Бир үч акем келип калыптыр. Ушул жакта отурушат, мына жерде отурушат, мына мырзака тарелекелер келип калыптыр. Мана акелер келип калып, биз төртөөбүзбүз. Төртөөбүзгө бир 2ден 8 шашлык койгун. Бир муздак арагы менен. Мен айтып атам го, өлкөдө даже почин кыла элекмин. Анда жыйна, давай. А, жок, мейли. Макулбу? Ну, болуптур. Муздак арагы менен бир. Каерде болосуң? Мен ушу Бурчтабы? Макулбу, давай, а? Мейли. Качан дедің? 8де. А, болуптур, Болсо болуптур. дагы заказ берем өзүм. Болуптур. Эй, үкө, от души азыр берем. Балекетче. Шашлык, шашлык, шашлык. Фу, фу. Шашлык, шашлык, шашлык. Ассаламу Шашлык. алейкум. Алейкум алейкум. Кандай? Козунун этинен, козунун. Козунуку, а, жакшы экен. Таптаза. Абдан жакшы. Тазабы? А, Таза, э? А. А, мен билип атасыз го каяктан келгеним. Санэпидстанциядан келдим. Уруксат барбы? Койго, козуга. Бирок шашлык. Бул сип-свежий, жап-жаңы козу. Туулганына 2 ай араң болду. Эч оору жуга элек. Ой, азыр айта албайсыз, азыр оорулар көп. Ящур, язва, балакет көп. Оору жуга турган боло элек, айланайын. Кичине оору дагы кичине мындай жашап калганда тиеби? Жок, эми уруксат барбы? А, болуптур, айтчы, канча кишисиң? А, мына. Так, бир алтын ат, алты кишибиз. Тарс, тарс, тарс. Мен тиякта боломойк, э? Уруксат керек. Мейли, мейли, мейли. Башы көзгө садака. Шашлык, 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 шашлык. Эмне түтүн? Эй, бул жерде эмне кылып атасыз? Шашлык бышырып атам. Разрешение, эй, каякта шашлык, эй? Жыйна, Каяка жибер? жыйна. Уруксат алдым мен. Эй, токойдун четинде ар кимге коюп алып эле ушул шашлык эле башлык деп. Уруксат алдым мен. Эртең бер, каяк? Көрсөт, Участковыйдан. көрсөт. Участковый билбейм, мен пожарныйдан келип атам, эй. Эй, түтүн чыгат, түтүн чыгат. Кара, угуштурбайбы? Разрешение болуш үчүн кум керек кичине, күрөгү болуш керек, балтасы болуш керек. Эчтеке жок эле сата бересиңер. Ошул канча киши? Давай, жыйна. Канча кишиде? Обедте болуп калды. Эй, 20 киши келдик. Чоңоп чыгып аткан экен. Канча? 20. Ойлош керек да кичине. Жетпейт бул, э? А жетпесе, менин проблемам эмес да. Туурабы? Жыйна, жыйна, жыйна. Жок, болуптур, болуптур. Жыйна. Болуптур, эми сүйлөшөлү, болуптур. Азыр обед кылып кеттим, э? Калганын кийин сүйлөшөбүз. Болуптур анда, 20га бир экиден кыла, тое турган эмелер эмес булар. 40ты коюп коеюн. Анан сүйлөшөбүз. 40ты. Мен биякта. Болуптур. Биякта отура турган. 40, 40, 40. Туя. Шашлык, шашлык, шашлык. Шашлык, шашлык, козунуку, шашлык. О, салам алейкум, аксакал. Канча киши, шашлык? Ой, шашлык эмненин этинен? Болуптур, көрдүм, көрдүм, келдим. Канча киши, шашлык? Ой, аксакал, ой. Бул шашлык сатылбайт, атылат. Эй, уруксат. Айтчы, канчаны атайын? Жок, уруксат мындай. Сиз менен учурашып атам. Мен налогдон болом. Патенти барбы мунун? Кандай? Патент барбы дейм. Ийин патенти жок эле, жакшынакай козун. Жок, аксакал, эй. Патент жок, неме? Патент жокпу? Эмне патент? Муну кагазы жокпу? Ой, кагаз эле мына бүгүн эле баштады. Жап. Бул жана жылдырың анда, бу жылдырың. Болуптур, айтып отурган канча кишини? Биз 10 кишибиз. Эмне, жаңылышсаң жүрбөй калгансың. Текшерип атат балдар, азыр алат келип. Бүт эле ушу кырылгансың эле, ушу көчөдө алгансыңар го дейсиң. Үй белектешип, үй белектешип эле нар бери басып калгансыңар. Жок, биз мына обход. Болуптур, болуптур, 10 кишисиңби? 10 кишибиз. 20. 20. Бияка атып коесуңар, а? Биягына, тиягына кандай айырмасы? Тияка да атылып атат, бияка да атылып атат. Шашлык, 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 шашлык. Шашлык, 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 э? Той, шашлык. Эй, орус, молодец, э. Шашлык жакшы кылыпсыз. Даамдуу экен, молодец, жакшы экен. Нары карап сүйлөчү. Анан неме? Жана налоговыйдан келди Ырысбек деген бала. Налоговыйдан. Досум болот, э. Уят достору менен келип калыптыр. Ушу участковый досуңун атынан деп бир үч арак менен бир 60 шашлыкты атчы менин атыман, атчы. 60ты аткы, бир үчтөн муздак арак менен, э? Молодец, бирок, э. Ал ушу жакшы болот. 60 мени участковыйдун атынан деп айтып кой, давай. Тушу менен эле атпаймынбы? Шашлык. Шашлык. Салфетка жок беле? Азыр участковыйдун балдары келди го. Участковыйдун балдары турбайбы? Ошого эми уят, алар дагы кичине арагы менен алып кирди. Сен дагы бир төрт муздак арагы мененчи, бир 70ти аткын, дос.